болуду эң сонун күндөрдүн баары артта калып элес болуп калат эмеспи. Азыр мен дагы маектешчү адамдарым дал ушул артта калган күндөрүн ушул автоунан ичине түшүп алып, ошол күндөргө сапар тартмакчыбыз. Анда бизден алыстабаңыздар. Саламатсыздарбы? Биринчиден ушул өзгөчө бир маектерибизге кош келиңиздер. Алгач кандай жакшы жаңылыктарыңыздар бар, ошодон баштасак. Алгач эми Кудай буйруса ошол 1-2 күн эле калды. Кудай буйруса 25-инде өзүбүздүн жеке концертибизди жана ошондой эле беш тапан чогулган бириккен бир жакшынакай өзүнчө бир долбоор жаңы концертибизди тартуулаган турабыз. Эми маегибиздин өзөгүн өтсөк, мен жогоруда белгилеп өткөндөй эң жакшы сонун күндөр артта калат эмеспи. Анан ушул автоунанын ичинде ошол күндөргө сапар тартып келели деп турабыз. Гүлнара эже, сизге суроо. Кичинекей Гүлнара кандай кыз эле? Кичинекей Гүлнара ыйлак кыз болчу. Ошо менин мамам айтышына караганда аябай ыйлак болчу экен. Ойноп атып деле, бирдеке жазып атып деле ыйлак. Анан ошо эң кыялымдын жаманы, мен балдарым ошол менин кыялымды тартпаса экен дечүмүн да, үйгө бирөө келгенде кеткенче ыйлачумун, такырыптачы эмесмин, ошо чоңоюп калганда деле. Анан бирөөнүн үйүнө барып дагы жетчү эмесмин. Анан дайыма ошо папамдын колунда жети бар болчу. Ошо жети эми ар ким өзүнүн атасын жетинемей коет. Ошо ооруп папам бир жака кетип 2-3 күн кетип калса эле ооруп калып койчумун, температурам көтөрүлүп. Анан ошо папам келгенде дары ичпей эчтеке кылбай эле колун бетиме коюп алып жыттап жатып, анан айып калчумун да. Папам, бул менин назик кызым да, бул кантип турмушка чыгат, ушу кантип бала болот, кантип деп эле ушинтиребиз экен да. Ушу даже мен ушу төрөп атканда дагы мүзүргө турмушка чыгатмын, толгой болуп атканда дагы эч жака барбай папамдарга түз барып турмун үйгөчү. Кийин мамамдар айтып күлүп атпайбы, сен чоң кызсың, сен уже турмушка аттангансың, сен кечкиле папа мама деп жүрө бербей, эми сен болду, сен мүзүрдешиң керек. Анан мүзүр сени алып барбайбы больницага, сен кайра ыйла папаңа келесиң депчи. Ал убакта мен машина жок, машинаде кызымдын арабы менен барайын деп. Маршрутка менен толготуп үйгө барам десең, бул сала берет. Папа, мама барып сенин ичиң ооруп атат. Биз билбейбиз да экөөбүз тең. Көрсө мен толготуп атыптыр, менин ичим ооруп атат деп эле кетип калам. Мүзүр мырза, сиз кандай бала элеңиз? Ыйлак кызга кандай жолдош туш келди? Мен ойлойм, Алла Таала мага менин өзүмдүн табиитиме жарашкан жакшы жубай туш келди, туш кылдыго деп. Себеби дегенде мен Гүлмирадан ушул убакка чейин жумушунан, өзүнөн жасаган иштеринин баарынан бир кынтык каап көрө элек. Мен анда санда болот мен кемчиликтер, бирок көп нерсемди ушул Гүлмира толуктап турат. Кызыктуу окуялар болсо бөлүшүп өтпөйсүздөрбү? Түрдүү окуялар болсо керек, мектеп убагында, мектепке бара элек чакта дегендей. Мен ушул 4-5 класс болсом керек, ушу үйдөгүлөр жаңы бат кийип, бут кийим алып берип, анан ал дагы ушундай лакированный болчу. Анан андай күндүзү кетип бараткан убакта жамгыр жаабай турат эле, анан кечинде мектептен чыксак жамгыр жаап шатыраттап, тынбай бир булганыш болуп, эшиктин баардыгы баягы ылайып аткап болуп калыптыр. Эмне кыларын билбей ошол жерден калып эле темирди кармап, бир ошол жерде мектептен чыгып эле темир бар болчу эсим болуп жыгып калсам эле балдарым мага чуркап келип, эми үзүр эси болуп калды, үзүр эси болуп калды деп анан көтөрүп алып анан жөнөштү да, үйгө, үйүнө алып барайлы деп анан акыштар колмо кол үйгө көтөрүп алып барып, үйгө жеткенден кийин үйдүн барат, үйдүн астына жеткенден кийин көзүм ачтым дагы, рахмат чоң жигиттер, рахмат классташтарым, ушул просто мен бут кийимди аяп баткактан аяп келдим эле, силерге ушул жеткизип койгонго рахмат деп туруп кирип кеттим да. Ушу 2-нчи класс болчумун да, анан класста чындыгында аябай жакшы окуйт элем да, анан кийин диктант жаздым 1-жолу 2-нчи классымда. Анан кийин эже улам жаныма келип алып эле китебин мынтип бетине кармап алып эле менин жаныма келип алып эле күлөт да. Кайра кайра окучу дейт да. Анан окусам бир жерине ката жок эже деп, тим эле аны менен айтышып атам да. Десем сен жакшылап окусаң деп урушпайт, күлүп атат. Туура эле жазам, кайра кайра 10-20 жолу окуйм, туура эле жазып атам. Анан бир жерине келгенде эчки көп сүт берет деген жерде пынын ордуна ты тамгасын жазып койуптурм да менчи. Биринчи сүйүү деген болот, жактыруулар болот. Кандай десем, мен эми ал убакта балким тоок сүйүү болгон чыгар, бирок мындай мен эле ушундай тим эле үстүртүп, тим эле бирөө бир кыздын аркасынан чуркап, тим эле ошону эме кылып сүйбөптүрмүн да, андай деген ой жок болгон экен мендечи.
классташым 11 класста мага кат жөнөтчү, бирок мага каттары келип мага жетчү эмес да, жетсе дагы жаман жагы менен башка анан мен анын мени жакшы көрөт экенин классташтарыбыз эле айта берчи. Бирок өзү менин маңдайыма келип сени жакшы көрөм деп айткан эмес. Анан кийин бир тесттерде жолугуп калганда анан айтып атпайбы. Мен негизи индия кинолорун аябай жакшы көргөндүктөн Шахрух ханды аябай жакшы көрүп сүйгөм да, түшүмдө да көрчүмүн ошону. Анан мүзүргө айтып калсам бул күлө берет, бажамбы депчи. Канткенде ошол жака жетем, жанынан да бир көрүп алсам болду деген эмеден ушул мүзүргө таанышып, мүзүргө турмушка чыккандан кийин анан унутуп калдым да. Үйдө деген 3000-4000 сүрөтүн жыйып коюшту. Шахрух кандан кызганган да мен сүйгөм деп. Мүзүр мырза айтып атпайсызбы, ал убакта тоо сүйүү болгон деп, анан чыныгы сүйүүгө жубайыңызга жолукканда чыныгы сүйүү эмне экенин билдиңизби же ага чейин? Ошондой билдим да мен. Бишкектин болбогон кафелеринде бир жерде иштечи элем. Бир күнү ошо эшиктин оозунда бир кыз турат, анан мага бир бала айтты, ырдайм деп атат, ырдап койбой эле алимбайка жибериптир деди. Анан мен эле ырдатып көрүп ямакада ырдатып көрсөм улам ашып кетет, тондон калып калат, кечирип калат, жечип кетет. Анан сен ырдай албайт экенсиң дедим буга. Эшикке чыгып туруп алды, анан биякта эмне турасың деп ушинтсем алимбайкени биякта көрсөтүп койбойбу дедим. Алим Токторов. Алим Токторов тележибиз. Ошол анан кийин эле ошол кыз бир эле келип калбастан кийин дагы 2-3 күндөн кийин дагы келип, ал убакта чачы аябай узун эле, анан ошол маалда башталып кетти анан. Ошондо эле жактырып калгам мен Гүлмираны. Гүлмира айым, баягы кыялыңыздагы мырзанды Нүзүр байкеден көрө алдыңызбы? Же дагы деле Шахрух ханды элестетип жүрчү элеңиз? Жок, мен кичинекейимде мынтип айтчумун, менин күйөөмдүн 6-ши болот. Анткени бир агай бар болчу да, 6-ши бар болчу, анан аябай жашынакай болчу да ошол агайчы, анан мектепте баардыгыбыз жакшы көрүп арайды. Баардыгын айтып берет элем. Анан ал дайыма костюм шым кийип жүрөт дечимин да, анан кийин карасам музыканттар көбүнчө костюм шым кийип жүрөт экен. Анан Мүзүр да именно 6-ши, ошо 6-шин карап жакшы көргөм да биринчи жолу. Анан мен ушулдарды токтогулдук карындашыма арнайм десе, мен ойлоп, мен ошолор мага арналып атканын такыр сезбептирмин, ойлоп турмун да, ушул жакта мен дагы бир токтогулдук кыз бар турбайбы десе, көрсө мага арналып атыптыр да. Анан ырын ырдап бүтүп келип, мен эки колумду кармап, Гүлмира, мен билесиңби, сени сүйүп калдым деп атпайбы. Тамаша катарында кабыл алып же чын кабыл алаарын билбей эле колумду кармады, кармап отурам. Анан кафеде бул музыканттар өзгөчөлөнүп, тиги общак деп коет, ошо тамакты жешпейт экен, бул ошону жебейт экен да. Буга атайын котлет, укмуш тамактар келет. Анан сен жейсиңби тамакты дейт, мен маңдайыма отуруп алып тим эле шалпылдатып жейт. Анан мен мындан уялып, жок жебейм деп коюп, түнкү саат 2-ге чейин отуруп ачкамын. Өлөйүн деп калган. Ичим курулап саат 2-де кетчүмүн да анан мунун жанынанчы. Мүзүр мырза, азыр суроом бир аз күлкүмүштүү болушу мүмкүн, бирок ошентсе да сиздин фишкаңыз болгон Гүлмира айым үчүн 6-тиш кантип салынып калды? Балким сиз балдар менен мушташып тишиңиз түштүбү, же болбосо мода болуп эле жөн эле салдырып алдыңыз беле? Албетте биздин мектеп убагында көбүнчөсү ушул оң тарабына 6-ти салган мода болуп кетти. Анан бир күнү апам мага ушинтип айттым, апа ушу 6-ти салып бербейсиз десем, мен туулган күнүмө арнап ушул эки 6-тишти салып бергем. Бүтүн эле тишин бузуп, бүтүн эле тишти аралатып кыйналып, эмне керек го, 4-5 күн бир жума ошентип отуруп салдырып берген да. Мейли салсаң салып ал деп өзүнүн болгон сөйкөсүнбү, шакегинбишу бузуп, алтын бузуп туруп салып берген да. Азыр ушул 6-тиштин ордуна апаңызга кандай белектерди берип келесиз? Эненин баягы жүрөгүндө нерсени бир аз болсо да билип калдым. Энеге ушул баласы бактылуу болсо андан өткөн белек жок экен да энеге. Мүзүр мырзанын апасы жөнүндө кеп болдубу? Жаңы келин болуп барганыңызды эстеп өтсөңүз сиз. Апам ооруп атыптыр, өтүнөн приступ болуп атыптыр да. Анан ошо мен барсам, ушу биз барганда эле свет өчүп калды. Анан кийин мен андан мурун баары апам менен таанышып келгем да, бирок жолугуп салынган эмесмин. Анан кайра эле бир айдан кийин үйлөнөбүз деп барып, анан мен кирип барсам эле элдин баардыгы опурап топурап эле улуу кайын эжелердин баары чыгат эле, апам чыкпайт да. Анан кийин мен ойлодум, анан ичинде сюрприз кылып өзүнчө күтүп аткан экен десем, аябай кыйналып жанына басып келди да, өзүн башкача сезип, анан онтоп келди дагы мага жолугун салып эле, анан скорый чакырып кетти да. Ошо мени
күтүп отуруптур да, мен ошо өзүм салам жолдо көшөгө киргизип, анан мен больницага кетем деп. Обычно келиндерди 40 күнгө чейин көшөгө отургузуп чыгарбай ушундай кылат го. Мен эки эле күн отурдум көшөгө. Ошон эки күндөн апамдын жанына бардым. Операциядан чыгып көпкө чейин өзүнө келе албай отуруп, анан бир маалда эсине келди. Эсине келип эле мени карап алып, той кандай өттү деп коет магачы. Дайыма мүзүрдөн бөлүнбө, мүзүрдүн жанында жүр, кылган кызматың мага ошол деп айтат да. Мүзүр өзү жалгыз айыл барып калса деле мага сразу телефон чалат да. Бирөөнүн өзү дайыма телефон көтөрбөйт, бирөөнүн телефонуна звонит эле. Эмне урушуп калдыңарбы? Эмнеге жалгыз келди бул? Апа урушкан жокпуз, мен бошобой калдым десең, анан таарынып калат. Эмнеге муну жалгыз жөнөттүң? Экөөңөр чогуу жүргүлө деп эдим беле деп. Сиздердин үй бүлөңүздөрдө кеңеш тобу командасында кимиңиздер моторсуздар? Баягы бир баш жакшы, эки баш андан жакшы деп коет го. Ошондо кандай бири бирибизди толуктап эле жүрөбүз. Ушул топко кандай сын пикирлер айтылды терс? Кем дүйнө деп коет го. Сразу эмес да, акырындап көндүрөбүз деп, анан кийин акырындап көнүп калышты. Бизде ырчылар шылдыңдап жүрүштү көбүнчө. Аттарын айтпай эле коеюн, ошо бир жерде отурушуп, анан Кызылгүл деген ырыбыз радиодон аябай жакшы кетип атса, эки ырчы кыз отуруп алып, мен алар менен аябай жакшы отношенияда болчумун. Анан ой, менин кызым сенин ырыңды угат, ой деп астыман ушинтип жойпуланып чыкчу эле, анан ошол отуруп алып, фу кочей, ушу да ырпы же тоңго түшүп келет. Кызылгүл, Кызылгүл, эмне деген ырып, чё за песня деп отуруп алып, көкө ушинтет дейт. Анан ошону айтып берген адам, мен сиздин талаңызды талашып урушуп кеттим, аябай жаман койдум. Зато ушу Кызылгүл, Кызылгүл деп тондон чыгып атса, ашып атса дагы эл ошонун ырын угуп атпайбы, тойлордо ошол ырын ырдап атпайбы? А сенин кайсы ырыңды эл ырдап атат деп мен угуп, анан ошол адам дейм, аттарын айтпай эле коеюн, бирок ошондон кийин сыйлабай калдым да. Маңдайым аябай жылтырап келишет болчу. Ой, красавица, кандайсың деп астыма чыгып, анан артыман ошентип сүйлөгөндө аябай жаман болду. Бирок анчамча элге салыштырмалуу бизге көп деле сын айтпайт. Жүз кишиден бир он киши бизди жаман айтат. Он киши болсо биз менен аябай жакшы эме кылышып, наоборот ошол комментарий жасап аткандарды кайра ошону сүйлөшүп, ошолорго ответин берет да, жазасын берип коет. Ушул менен маегибиз соңуна чыкты. Чыгармачылыкта болобу, бала чагыңыздардабы, жеке жашооңуздарда сүйүүңүздөрдү айтор, баарын артта калган күндөрдү жакшы сезимдер менен эстеп бердиңиздер. Чыгармачылыгыңыздарга ийгилик, концертиңиздер аншылак менен өтсүн. Сиздер да концертке келиңиздер. Канчалык кыйналсаң да бир сага ийилемин.